Ассаламу алейкум. Всем салам. Бүгүн бизде конокто Аскер ага. Турмушка орношкону кечээ Нургазы Канча сом каналынан биз сүйлөшкөнбүз. Сүйлөшүп, бүгүн байланышып отуруп келип, автобус менен таанышып аткан учурубуз. Баарыңыздар келип орношсоңуздар болот, туугандар. Кыргыздар келип жумушка орношуп иштешсек, жакшы болот. Аскер ага менен буюрса коллега болобуз. Баарыңыздар келип байланышыңыздар, сураңыздар, көрсөтөбүз, айтабыз, дейбиз, бирге иштешебиз келечекте. Таксиден тажагандар же болбосо автобуста иштеген кесипти сүйгөндөр, сунуштайбыз баарыңыздарга, туугандар. Бул автомат экен, а? Полный автомат. Жакшы экен. Азыр мен сизге көрсөтүп берейин. Дорогие Мага ушул жерде түшүнбөгөн нерсеңиз болмосо, контакта с другими пассажирами. Сизге түшүнбөгөн нерсе, эми кирем деп аткан адамдарга дагы түшүнүксүз болот да бул жердечи. Наблюдается рост Так, достор, коробка управления наркы бергиси, бул тайын эле любой Ооба. аял кишилерге дагы маски и перчатки. Инвалид, башка башкалар болгондо Себя и окружающих. мынаны бассаңыздар, автобус кыйшаят остановкада. Неме, автобуска киргенге оңой болот да, кайра туруп. Мына валидаторду жандырат, бул печка арканыкы, бул насос, котел, насос, аварийка, күзгүнү ысытат, надув, айнек, бул любой машинада бар. Мына рульга келе турган болсок, автобусту бир немеге өчүрөсүздөр, мына өчтү. Өчкөндөн кийин битта бассаңыздар, мына бошоду. Каалаган немеге коюп аласыздар өзүңүздүн положение. Жакшы экен да бул жагы. Любой жака неме кыла аласыздар. Паска бассаңыздар, бияка, бияка, какой-то секундта кармайт дагы, турлайсыз. Өзүңүзгө жаккан положенияга турлап туруп неме кылып койсоңуз болду, кармайт. Өтө жакшы экен. Все, бул ясно. Иш кандай, жеңилби, кандай болуп атат иш? Иш, өзүңүз көрдүңүз, жеңил, бар жогу мощный. Сиденьялар, чыканактары бар. Бияк кондиционер иштейт, кондиционер биякты суутат, жаап коесуздар. Биякта дагы кофе, чай. Тамак аш тура турган жер экен да. Ага. Ар бир нерсени неме кылып алсаңыз болот. Үстүңүздө вентилятор бар, кондиционер. Кондиционер каалаган немеге коесуз, температурага, салон менен бирге. Салондо валидатор. Валидаторду жандырып өчүрүштү дагы мен алдыңкы бир видеомдо көрсөткөнмүн, ошону көрсөңүздөр болот. Дальше инвалиддин орду, инвалид эмелер, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар чыкканда мына чыгарып коесуздар. Инвалид колясканы алып келип бияка тургузасыздар. Мунаны басканда сиздерге сигнал барат, эме менен убакта токтотуп түшүрөсүздөр. Инвалид келген немеде автобусту коюп туруп, муну ачасыздар, асфальтка, эмеге түшүрөсүздөр, коляскасын айдап чыгарышасыздар. Чыгарып туруп бул жака тургузасыздар. Основной ошол инвалид, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга эме кыласыздар. А так калганы ушул. Эме түшкөндөн кийин мына өйдөгө неме кылсаңыздар, мына жерде фиксатор бар. Болду. Бул автобус жакшы, 2018, состояниялары жакшы бүт баардыгы немелердин. Жумушка орношом деген адамдарга номерлерди калтырабыз. Иш жеңилдиктен мынтип бизге ошо турсаңыздар чыгып кетет. Спортсмендерге деле спорт зал бул автобус. Бияктан пресс качать этсеңиздер болот, бияктан асылсаңыздар болот, бияктан эме кылсаңыздар болот, бияктан ишек уруп койсоңуздар анда болот. Жакшы экен автобус. Келиңиздер, кириңиздер, Кыргызстандан келесиздер, башка жактан да. Категория Дси барлар. Категория Д барлар. Двигательдерин дагы бир катар көрсөткөнбүз. Мен бирок кыйнадан бери моторду жууп элекмин. Шакмарлайт. Бирок көз тийбесин, автобустун мотордун состояниясы зың. Мен ойлойм. Жакшы. Тез орнатсаңыздар болот. Биякта радиатор суук. Бул жактан жууп элек. Радиатор. Биякта котел. Бул эми жазда керек эмес, кышта керек основной. Кышта ушул сууду тез ысытып, печка салонду бат эле ысытып берет. Телефон номерлерин описанияга калтырабыз. Аккумулятор бул жакта турат. Аккумулятор, а? Массаны өчүр дей турган болсо, массасы бул жерде, мындай бурап коюңуздар, өчөт, жанат. Аны деле түшүнөт го дейм баардыгы. Эми биздикилер көпчүлүгү анан биздикилер эптейт, ошолор үчүн да. Эшикти тышынан ачам десеңиз, мынаны буруп алганда эшик ачылат. Кайра жабылбайт, кайра жакканда ичине жабасыз. Аварийный. Жумушка орношуш үчүн соттолгон эмес, наркоман эмес, ГАИден штраф, башкалары жок деген справкалар керек болот. Трудовой книжка керек болот, онун баарын жасаса, турласа болот. Булардын баары бекер. Трудовой книжканы эле өзүңүз иштеген болсоңуз, өзүңүз турлайсыз. Мемелер мои документиден эки справка алат, ал бекер. ГАИден справка бекер, мед книжкага өздөрү жөнөтөт тоже. Блядь, Я не курю, а если у меня есть, то да. А? Блядь, а то у одного, блядь, в машине забыл, блядь, у меня кончилось. Уже. Ошол основной, ошол документтер менен. Welcome to 20-й таксомоторный парк. Айлык маяналарга кызыга турган болсоңуздар, мындай эле айтканда, 60тан 120га чейин аласыздар да. Кандай дейсиз, Аскер ага? Ар бир адам иштесе болгодай болот. Жеңил иш. Жакшы. Буюрса, Нургазынын каналына дагы рахмат. Нургазынын көрүүчүлөрү, биздин каналдын көрүүчүлөрү. Так что байланышып келип, реально все иштешебиз, келиңиздер. Официально дегендей.